Кыргызстанды тартканы келдим ачыга жана чоң оюндарда жүргөн Кыргызстан толугуну сиздерге маалыматын алып берем азыр. Түз кыл, туяка, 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 жерге кой, жерге кой. Болду, коюлду. Түз хронометрди. Мынакей, канча дейт? 63. Мынакей. 67, 63. Көрүп алдыңар, а, боюну. Эми жашат экаси. Ачыдагы Мирлан аканын да чабылып жүргөн данчак аты сатылат экен. Универсал экен, айтымында чоң командалык оюндарда да ойногон. Мынау биздин чоң аламан улактарда да быйыл салынып атат экен, аябай жакшы деп атат. Анда ат ээси жанында турат. Мирлан ака, ассалому алейкум дагы бир жолу. Ассалам. Данчакты тааныштыралы. Бул эми былтыртан бери чабылып атат. Эми былтыртан 2023 мобу республиканский чоң оюндарга, президент, биздин баягы президенттин кубогуна ноорузда чабылды, 9-майда, эгемендүүлүктүн 31инде чабылды. Үч чоң оюнга чабылды. Мына биелерде чабылып атат. Мына күздөн бери аламанга чабылып атат, тортоголорго, такага эми жакшы ат. Кандай, биздин аламанга кандай болуп атат? Аламанга жакшы, эми баарына эки жака көрүнүп, таанылып калды ат. Эми кичине кыйын керек болгондон сатсам. Тез катуу барат деп атасыз топко, дагы кайтпайбы, тайманбайбы? Жок, беркиси эмес, наркы беркиси жок, жакшы барат. Өтө тез, ылдам. Жакшы экен. Өтө ылдам, тез, анан ылдамдык, ылдам чуркайт, аягы бүлүк, кыйын бүлүк. Породасын данчак деп атасыз, э? Породасы эми таза данчак, энеси чистокровный дедилер. Атасы эми ошол бул улат эмеси Чүйдөн келген былтыр, местный данчактардан да, ошол Чүйдө туулган, Чүйдө, ошол местный чыккан таза данчактардан. Атасы мунун эми чоң оюндарга, высший лигаларга чабылып жүргөн ат. Эки таанылган ат бул деле. Кечээ Барпыдагы чоң аламан улактарга дагы салдым деп атасыз мурдакысына жана. Мына мурдагы чоң улакка чаптык эми. Жетет, баардыгы бир жерге жетип атат чоң улакка деле. Демек, бул универсал экен да анда, э? Универсал, ооба. Жакшы экен. Машинаны өткөрө берели, бастыра бер, э. Мындай жанына келсең, аябай бойлуу дагы экен. Мирлан аке, бунун кароого, жеп ичкендери кандай? Жеп ичкени жакшы. Коро жылкы. Анан кароосу жоош, кыйын жоош. Жолдо минсең деле үркпөйт, аркы беркиси жок. Караганга жаш бала деле карай берет. Балам ылгабайт. Бирок жанагындай спортивный варианттагы ат экен, а, фигура. Эми ооба, мүчөлөрү өтө жакшы. Алды аркасы баары бирдей. Буту, колу, ден соолугу жакшыбы? Ден соолук, буту, колу жакшы бар, жок. Ошо муну сол бутунда кичине берчи бар, тебеленген. Тебелендиби жакында? Ооба, жакын тебеленген. Жазга чыкса жок болуп кетсе, ошо кызарып турат го. Ошо кызарганын мен да байкадым. Чокойдун үстүнөн тебелеп койгон экен. Анан дагы мынау көкүрөктө мындай жаратсымал сыйрылгандар жүрөт да, эмне болгон? Бул ушу күздө улактан келгенден кийин эле ошо тездигиненби, капталдары сыйрылып, көкүрөктөрү сыйрылып, ушинтип калат улактачы. Бир айыл калды. Аш тоюп түшкөндөн кийин улак азайды го. Жана тездигинен эметип алат экен да, а? Тездигинен ошондон ооба, сыйрылып, улактан келгенде баягы топко барганда баягы кирип кетет экен. Жакшы экен. Мен анда жакындан тартайын. Эмесин айтасызбы, баасын? Баасын эми жакын эле 8 деп атамыш. Ар кандай улакка салып көрсө болобу? Жок, ар кандай улакка, чоң улакка барып салып көрсүн. Жакшы экен. Анда мен жакындан тартайын атыңызды. Канча жогору айтпай эле, эми 8 эле дедик. Жакшы эле пулга келген. Эми аттын жылоосу тизгин менен барат. Ары бери немеси жок. Азыр. Чаптырып кое берип койсок болобу, а? Болот. Жакшы, мен анда токтой тур, жакындан тартайын. Мына кабагы, маңдайы, кулак башынан тартайын. Мына жерлерин жанагы топтон сыйрып алган дейт, бул жара чыккан эмес дейт. Келип ошолорду сурадым. Туяктары мынакей, омуроосу, анан могул жеринде тепсептир артын, көрдүңөрбү? Эми айыга баштады дейт. Мына жакындан тартып берейин. Аябай алды арты келишкен, мындай спортивный ат экен да. Дагы минип көрөсүңөр, ар кандай улакка салып көрсүн деп атат. Мына арткы туяктары. Жогору бастырчы, жогору. Жакшы экен. Болду, кайрый бер. Жакшы, эми бир кое берип көрөйлү. Чаба аласыңбы? Башта ушул жерден кара, кайта бер. Болду. Токтотор. Элпей экен.